Мисалы, ачып, мына канча деген кишиге капельница дегенди салып, канча деген кишини аман алып калышты. Ушуларга чоң рахмат. Ушулар балдардын рахатын көрсүн, чайын ичсин, ошончолук бата алгыла. Мына чын чоң рахмат, Алла ыраазы болсун силерге. Өмүрлүү болгула, Кудайым ден соолук берсин, үйлөрдө тынччылык болсун, аманчылык болсун. Ушул тумоодо баарыбыз жеңип кетели, жакшылык болсун. Амин. Айзат апа. Бак кадыр кетпес дөөлөт берсин, кең пейил берсин, кыйналбаган өмүр берсин. Баарыңарга жакшылык. Ушул оорудан аман эсен жеңип кетели. Буюрса. Бир эле гепаринди иштеп кандай барып. Эжелерден, медиктерден Кудайым ыраазы болсун. Буюрса, мына бергендерден аманаттарын алып келип бердик. Буюрса, Алла кабыл кылсын, оорубаңыздар. Өзүңөрдүн элиңерди коргоп, элиңерге колуңардан келген жардамыңарды берип атасыңар. Сиздерге да чоң рахмат. Эч качан оорубаңыздар. Ушул апатты аман эсен жеңели, элибиз аман болсун, эл ичинде биз аман бололу. Бул жигиттерге да рахмат. Амин. Сиздер баары биз барыбыз. Силерге да, ушу алып келип бизге жеткирип аткан силерге да чоң рахмат. Алла ыраазы болсун. Эч качан оорубайлы, оору болбосун. Айланып Кыргызстандан өтүп кетсин, кайсы жактан чыкса ошол жагына кетсин.